Ассалому алейкум рахматуллах. Кандай, жакшы? Кудайга шүгүр деп, өзүң шүгүр деп, акырындан. Кеп калдыңар. Кытырап кеттиңер го. Машалла, машалла, болсун, болсун. Мынча кийинип алгансың? Бир аз жакшыраак кийинбейсиңби да, таза неме кылып, мындай кымбатыраактан дедим. Кандай, самопалбы, жанагы эмеденби? Жок, жакшы эле. Кымбатын алып кийсең, доске. Досум, мынтсең, бир окуя эсиме түшүп кетти. Бирде бир карапайым кишини байманаптар тойго чакырат экен. Анан үйүндө болгон кийимин кийинип тойго барса, эшиктин кире беришине отургузуп коет экен. Анан төрдө байманаптар дейт. Анан келет экен дагы, бир күнү дагы бир тойго чакырат экен. Анда туугандарынан, кошуналарынан бир жакшы, кымбат баалуу кийимдерди алып кийинип тойго барса, жанагы байманаптар эң төргө чыгарып коет экен. Анан төрдө отуруп, досум, чапанынын кырын шорпого малат экен. Элдин баары таң калып караса, чапанынын кырын шорпого малып: «Ич, сен ич, сени сыйлап төргө чыгарды», — дейт экен. Ошол сыңары, досум, кийимге карап маани бербе, балким, кийимдин ичинде башка нерсе жаткандыр дегендей.